Көк бөрү боюнча чемпионаттын алгачкы 3 күнүндө Кыргызстандын азамат жигиттери Монголия, Өзбекстан жана Түркиянын командаларын чоң айырма менен жеңип, утушка ээ болушкан. Мелдештин 4-күнүндө бүгүн кыргыз курама командасы тажик улакчыларын биринчи таймда эле 9-0 эсебинде утуп, мелдешти жыйынтыктады. 10 мүнөттүк тыныгуу учурунда көк бөрү боюнча дүйнөлүк чемпионаттан түз эфир алып көрсөтүп жаткан Next V каналынын чыгармачыл тобуна КВН боюнча Казакстанда өтүп жаткан сынакка катышуу үчүн барышкан белгилүү тамашоочулар, позитив командасынын оюнчулары жолукту. Тамашоочу жигиттерибиз кыргызстандык жердештерин колдогону күйөрман катары чемпионат көргөнү барышкан. Тамашасы түгөнбөгөн жигиттерибиз түз эфир аркылуу өз кубанычын жашырышкан жок. Өзгүчүбүз менен да койсун. А бүгүн болсо мына көк бөрүгө келдик, Кыргызстан менен Таджикстан абдан жакшы биринчи тайм өттү, 9-0. Эми башка сөз жок. Болгону бир гана эмоциялар. Next каналына чоң ыраазычылык анткенем. Оюндун экинчи таймында курама команданы Кыргызстандан барган күйөрмандар ар бир улак түшкөн сайын сүрөп, колдоп турушту. 20 мүнөткө созулган оюндун жыйынтыгында кыргыз улуттук курама командасынын улакчы жигиттери тажиктерди 15-2 эсебинде чоң айырма менен утуп алышты. Эртең Бишкек убактысы боюнча түшкү саат 12:00 биздин азамат жигиттерибиз АКШдан келген команда менен беттешери күтүлүүдө. Астана шаарында Экспо 2017 эл аралык көргөзмөсүнүн алкагында көк бөрүнүн казакча түрү көк бар боюнча алгачкы дүйнө чемпионаты өтүп жатат. Эскерте кетсек, мелдешке 11 команда катышууда. Кыргызстан А тобунда Өзбекстан, Монголия, АКШ, Таджикстан жана Түркия командалары менен ойноп жатат. Биздин улакчы жигиттер өз тайпасындагы 5 өлкөдөн келген улакчылар менен беттеше турган болсо, 4 күндүн ичинде 4 өлкөдөн келген атаандаштарын жеңип, А тайпасынын алдыңкы сабындагы жеңүүчү команда катары алдыда бара жатат. Ал эми Б тайпасында Казакстан, Азербайжан, Россия, Венгрия, Кытай, Афганистан болуп 12 мамлекеттин катышары алдына ала айтылган. Бирок Азербайжан улакчылары белгисиз себептер менен келбей калды. Көк бөрү боюнча дүйнө чемпионатынын байге фонду 18 миллион теңге. Сом боюнча бул акча каражаты 3 миллион 700 миң сомдо түшөт. Үчүнчү орунга 2 миллион теңге, 413 миң сом берилет. Экинчи орунга 5 миллион теңге, 1 миллион 34 миң сом коюлган. Ал эми баш байгени багындыргандар 10 миллион теңгени, 2 миллион 68 миң сомду ийлеп кетет. Next V каналынын Facebook'тагы өздүк расмий баракчасында көк бөрү боюнча дүйнөлүк чемпионаттын 27 августка чейинки тизмеги илинди. Ал боюнча кайсыл өлкөнүн улакчылары ким менен беттеше турганын биле аласыздар. Аяна Мелисова, Дастан Кадыркулов, Next V күндүн темасы үчүн.